Туугандар, ассалому алейкум, урматтуу биздин каналдын көрүүчүлөрү, алыстан жакындан көрүп жаткан биздин мекендештер, курс валют көрүүчүлөр, саламатсыздарбы? Бүгүн 29-январь 2025, саат 10:30га карата доллар 87 сом 45 тыйын, евро 91 сом, рубль 0,887. 1000 рубль тапшырсаңыз, 887 сом болот экен, сатып алсаңыз, 902 сом болот экен, достор. Лира 2 сом. Кечегиге караганда бир аз ылдыйлап калды рубль. Мынакей, бул жерди көрүп алыңыздар. Глобал: доллар 87 сом 45 тыйын, евро 90 сом 50 тыйын, рубль 0,887, 0,87,7 тыйын. Баардыгы эле ушундай көрүнүш. Мынакей, бул жерде деле ушундай, достор. Бул эң жогору болуп жаткан курстар рубль боюнча. Бишкек шаары, Абдурахманов, Москва көчөлөрүнүн кесилишиндеги обменкаларды көрүп атасыздар. Каналды колдоп, бирден лайк басып, каналга катталбасаңыз, катталып, жаңы көрүп атсаңыз, көрүңүздөр. Доллар 87 сом 45 тыйын, бул жерде рубль 0,886, 0,886 тыйын. Азыр банкты көргөзүп беребиз, туугандар, колдон келишинче сиздерге. Мына, бул жерде көрүп алыңыздар: доллар 87 сом 45 тыйын, евро 91 сом, рубль 0,886, тенге 0,126 экен. Банкта Бай Түшүм банк: доллар 87 сом 30 тыйын, евро 90 сом 50 тыйын, рубль 88 тыйын. Мына ушундай. Тапканыңыздарга береке берсин. Эң башкысы, сиздер менен канал автору Данияр болду. Ой пикир комментарий калтырыңыздар. Азыр биз сиздерге Финка банкты көргөзүп кетели. Партнердо доллар 87 сом 45 тыйын, рубль 88,5 тыйын, евро 91 сом. Бул Финка банк. Финка банкта деле ошо Бай Түшүм банктай: доллар 87 сом 30 тыйын, рубль 88 тыйын, сатуу 91 тыйын. Ушу менен видеону аяктайбыз. Сак саламатта туруңуздар. Сиздер менен канал автору Данияр болду.